Бүгін бұйырса, ошол сиздер дагы тарыхый моментке көп алып отурасыздар. Мен бул тарыхый момент болгондугуну таржымалын айтып кете турган болсом, өткөндө өзүңүздөргө белгилүү. Ошол Боршайкомго документтерди бергенден кийин ошол биздин коомчулукка касиеттүү болгон Кыргызстаныбыздын элине бир ыкма сунуштаган болчу. Кандай бир ыкма? Ушул убакка чейин өзүңүздөр билгендей, канча кыргыздын башына башчы келди, хан келди, президент келди. Ошол конституцияда каралгандай эле президенттик ушул жоопкерчиликке киришип жатып жумушуна. Ошол колуну конституцияга коюп, анан кандай гана тескери кубулуштарга себепкер болуп койгондугу бул айдан ачык. Буну билесиздер, баарыбызга күбө. Ошол нерседен биздин кыргыз коомчулугу да тажады. Кыргыз элине бир кепилдик керек болуп атат. Кыргыз элине бир гарантия керек болуп атат. Ошону ошол массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен жолугушууда ушул ыкманы сунган болчумун. Кыргыз коомчулугунун уйкусуну качырган акыры убактардагы Кыргыздын Кытай эл республикасына болгон карыз Кыргызды ойлонтпой койгон жок. Катуу ойлонтуп баштады акыры убактарда. Акыркы бул Тажикстан республикасы менен болгон алакада дагы Кытай эл республикасы карыздын айынан тоолуу Бадакшан жерин алып койбодубу? Ошондон кийин Кыргыз дагы көбүрөөк ойлонуп, уйкусу бөлүнүп, ошол Кыргыздын Кытайга болгон карызын 3 жылда толугу менен кутулуу. Анан өзүңүздөр билгендей, бул биринчиси. Экинчиси 30 жылда чырга айланып, акыркы жылдары чыр эле эмес, өлүм менен коштолуп аткан чек ара маселесине буйруса чекит коюу. Үчүнчүсү ушу тамырлашып кеткен коррупцияны жоюу. Ошол 3 маселеге кепилдик сунуп, бир ыкма айттым эле. Ошол ыкманы айттым эле. Биздин закон боюнча, конституция боюнча кепилдик бир гана ошо конституцияга кол коюу, колуну басуу. А биз башка бир ыкма кылдык. Өзүбүздүн паспортубуздун бүтүн маалыматтары менен, өзүбүздүн аты жөнүбүз менен ошол 3 жылдык мөөнөттө 3 чоң маселени чечип беребиз. Эгерде ушул 3 чоң маселени чече албаган болсок, 3 жылдан кийин өз каалообуз менен ошол президенттиктен кетебиз. Жөн гана 3 жыл иштеп, экстикти алып басып кете бербестен, элдин өмүрүнөн 3 жыл убакыт урдагандыгыбыз үчүн, элдин өмүр урдагандыгыбыз үчүн закон боюнча, закон алкагында кандай жоопкерчиликке тартыла турган болсок, биз ошол жоопкерчиликке тартылууга макулбуз деп, монтип бүгүн ушул өз кол тамгабызды коюп, өзүбүздүн паспорт маалыматтарын жазып, кепилдик элге сунуп атабыз. Буйруса жумурай журт, касиеттүү кыргыз калкы бул кагазды бир кепилдик кагазы, бул кагазды бир гарантия кагазы, бул кагазды бир эртеңки күнүнүн 3 жылда чечилишине кепил болчу кагаз катары кабыл алуусун суранам. Албетте ушул убакыт арасында ар ким ар кандай бул нерсени ар жака тартканга аракет кылышты. Бирок өзүңүздөргө белгилүү болгондой, акыркы убактарда дүйнөлүк коомчулуктагы адам баласы арам нерсеге, терс нерсеге, жаман нерсеге башында сайып атат, өмүрүндө сайып атат,
убактында сайып атат турабы. Эмнеге азиз болгон, ыйык болгон, ата бабаларыбыздын канчалаган каны төгүлүп алынган жерибизге, мекенибизге, элибизге эмнеге бир канжыгага баш сайбашыбыз керек? Эмнеге биз ушундай кепилдикке, ушундай жумуштарга кепилдик бербешибиз керек? Деген бүгүнгү тарыхый убакыт, тарыхый заман, ошол тарыхый моментке сиздер буйруса көп болдуңуздар. Бул кагаз буйруса эртеңки күнү элге таратылчу, элге кепилдик катары берилчү. Бул кагазды буйруса азыр өз колтамгабыз менен колтамгабызды койдук. Эми ушул колтамга менен коюлган кепилдик кагазны мамлекеттик нотариустан тастыктоосун суранабыз. Мамлекеттик нотариус тастыкта бергенден кийин бул кепилдик кагазны буйруса Конституциялык палатага тиркеп беришини өтүнөбүз.